Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. 2023-жыл 14-апрель, Жалал Абад областуна караштуу Кара Көл шаарынын борбордук мечитинде турабыз. Баарыңыздардын Рамазан айы менен куттуктайм. Кармаган орозоңуздарды Аллах кабыл кылсын, жашооңуздарга береке берсин, үй бүлөңүздөргө ырыскыны көбөйтүп берсин Аллах жана кармаган орозоңуздарды Аллах кабыл кылсын. Бүгүн бизде жакшы жаңылык бар. Биз ушул биздин жердешибиз Берешен зекетин берген. Ар бир беш адамга берген атабыз, ар бирине 100 000 сомдон. Кудай буюрса, азыр биз аларды 50 адамдын ичинен тандап чыктык. Ал жерде ден соолугуна байланыштуу бар, муктаждыгына байланыштуу бар жана динге кызмат кылганы бар. Ошолорго биз, иншаллах, 100 000ден беребиз. Зекет деген бул эмне? Зекет деген бул ошол бизнесмендин, адамдын бир жылда ошол оборотунда болобу же бир жеринде сактайбы, 295 000 сом акчасы турган болсо, ошол кемибей бир жылдын ичинде. Ошонун эки жол менен эсептесеңиздер болот. Биринчи жолу ошол акчаны, 295 000 сомду 40ка бөлүп туруп, бир бөлүгүн бересиздер же болбосо эң оңою ошол 295 000 сомдун 2,5 процентин бересиздер. Бул зекет деп айтылат. Зекет бул ар бир мусулман беш түркүптү аткарыш керек, аны билесиздер баардыгыңыздар. Бул намаз, келме, намаз, орозо, зекет деп айтат. Бул мусулман үчүн милдеттүү түрдө беш нерсени аткарыш. Ошондуктан келиңиздер, ушу Кара Көлдүн бизнесмендерине кайрылам. Сиздердин акчаңыздар мынакей жакшы жака жумшарат. Ушуну эсептеп өзүңүздөр берсеңиздер болот. Көбү бизнесмендер ушу Рамазан айына расчет кыла алышат. Жана бир ученый айткан, жакшы сөз айткан: дүйнө жүзүндө деген баардык байлар зекетин берген болсо, дүйнө жүзүндө эч бир карапайым, эч бир тилемчи калбайт деген болчу. Ошондуктан мен кара көлдүктөргө кайрылат элем, колунда барларга: келиңиздер, сиздер баардыгыңыздар зекетиңиздерди бере турган болсоңуздар, Кара Көлдө ызылдап наным жок, тамагым жок же операцияга жардам кылганга акчам жок, чогулта албай атам дегендер калбайт болчу. Кара Көлдө баардыгы ток жана ден соолуктуу жашашмак. Ошондуктан баардыгыңыздарды зекет берүүгө, Аллахтын беш парзынан бирөөсүн аткарууга чакырам, иншалла. Биз азыр, Кудай буюрса, 100 000 сомдон зекеттерди, аманаттарды өз элине бергенге даярбыз, иншаллах. Кеттик, жүрүңүздөр. Талант деген акебизге келдик. Бул өзүнүн үзүрү бар, төрт баласы бар. Ушул жерде квартирант. Булар беш убакыт намаз окуйт, динге кызмат көп кылат. Ушуларды тандадык, иншаллах, Кудай буюрса. Мынакей, биз азыр Талант деген таксырдын үйүнө келдик. Сиздики төртөө, э? Төрт уулу бар. Биз азыр келгенибиздин себеби ушул берешен адамдар зекетин беришти. Ушу зекетин алып келип, ушу 50 адамдын арасынан сиздерди тандадык. Ошону сиздерге берип коелу деп чечтик. Сиздерге Рамазан айында берешен адам 100 000 сом берди. Сиздерге ушуну жакшы жактарга, иншаллах, жумшаңыздар. Алла ыраазы болсун. Аллах ыраазы болсун. Дуа кыласызбы сиз? Сизге карап. Ошо кимде ким ушул зекетин берген болсо, Кудайым ушул эки кылып көбөйткөн болсун. Аллахым ушулар билип билбей кетип күнөөлөрүн кечирген болсун. Ар дайым ушул балдарын, кыздарын жакшылык көрсүн. Кудайым ушул жамандыктан алыс кылып, жакшылыкка жанаштырып берсин. Бул дүйнөдө бирге болсок, ошо пайгамбарыбыздын шапааты менен тирилткен Кудайым насип кылган болсун. Ушу амал китептерибизди оң жагы менен насип кылган болсун. Кудайым ушу Фердаус бейишине насип кылган болсун. Ар дайым ушу жакшылык боло берсин, токчулук боло берсин, ушу кармаган орозолор кабыл болсун. Ошо ар дайым ушу жакшылыкта жүрө берсин. Алла ыраазы болсун. Амин. Сиз дагы дуа кылып коюңуз. Бисмиллахи рахмани рахим. Биринчиден, Алла мактап турганда, Аллах таала ушундай мээримдүү зат. Өзү мындай да, акыйкатта бул дүйнөдө жашоо өтө берет да, эртең кыяматта жеңилдик болот да. Айтабыз го, кимде кимде муктаждын бүтсө, Аллах тааланы бүтүрөт депчи. Бул дүйнөдө бүтүп атат да, уже 80 бүтүп атат. Эртең кыямат күнү машар майданында бүт келгенде ошондо зар болот да. Ошондо Аллах таала барып жеңилдик берсин, баарыбызга жеңилдигин берсин. Аллах таала мындан буяка калган өмүрдү ушу жакшы иштер кылууга тоофик берсин. Анткени Аллах таала адамдын акыркы амалын карайт экен да. Акыркы амалдарды кыла берели, кыла берели, Аллах таала жеңил болот да. Ошо Алла баарыбызга тоофик берсин. Ушу кимде ким ихсан кылса, кимде бизге окшогон ушул мискиндер жардам берсе, Аллах Таала ошолорго жеңилдигин берсин. Амин, Аллах. Амин. Алла ыраазы болсун. Амин. Чоң рахмат. Аманатты тапшырдык өз ээлерине. Берген зекетиңиздерди Аллах кабыл кылсын, жашооңуздарга береке берсин. Сиздердин батаңыздарга да рахмат, Аллах ыраазы болсун. Амин, амин. Жакшы туура жактарга жумшап, бала чакаңыздарга бүгүн жакшы ифтар кылыңыздар дейбиздер да. Алла кабыл болсун. Амин, амин. Макул, кайрылыңыздар, жакшы туруңуздар. Бирок коомдук бирикмесинде тизмеде турган эжекебиз бар, үч баласы бар, күйөөсү менен ажырашып кеткен, үйү жок, пособие менен жашайт. Өзүнүн атасы да, апасы жок чоңойгон, тайэжесинин колунда чоңойгон. Ушул бизде тизмеде турат. Биз ушул эжекени тандадык. Жүрүңүздөр, азыр ушул мечитте кызматта, иншаллах, барып секин, иншалла, азыр беребиз. Нуржан эже, ассаламу алейкум. Биз сизге келдик азыр, мына, Кудай буюрса. Сиз бизде тизмеде турганыңызга канча болду? 5-6 жыл болуп калды. 6 жыл, 5-6 жыл болуп калды да. Анан сиздин жашооңузду билебиз. Азыркы учурда квартирантсыз, үч баланын апасысыз, үчөөнү тең багып келесиз. Азыр мына центральный мечитте ошо бир айдан бери эжекебиз кызмат кылып жүрөт, Кудай буюрса. Биз азыркы учурда ушу эжекени тандадык. Сизге жакшы Рамазан айында жакшы сизге белегибиз бар. Орке буйруткандардан ошону сизге берүүгө уруксат берип коюңуз. Сизге 100 000 сом, 100 000 сом берешен адамдардан келди сизге. Мынакей, бул зекет. Зекетти, мынакей, иншаллах, алып коюңуз 100 000ди. Муну өзүңүз каалаган жака, кайсы жака жумшайсыз, эмне кыласыз, бүт өзүңүз билесиз. Мынакей, аманатты тапшырдым 100 000 сомду. Аллах ыраазы болсун, зекетиңерди Аллах кабыл кылсын. Эмне дейт элесиз? Алла ыраазы болсун. Биринчиден, ошо кармаган орозолор кабыл болсун. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Муну каяка жумшайсыз? Азырынча айта албайм го. Эми примерно. Примерно ошо жакшы нерселерге иштетем дейм. Балдарыңызга? Балдарыма кийим кечек, тамак аш, окууларына жумшайм көбүнчөсү. Болду, мынакей, аманатты бердик, дуба кылып коюңуз. Ушу орозодо эмне тилесе, тилектери кабыл болсун. Ушу мага ушу чогулткан зекеттерине рахмат, Алла ыраазы болсун. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Макул болуптур. Мынакей, тапшырдык аманатты, иншаллах. Эми эмкисине кеттик, иншаллах. Азыркы учурда биз Ырысбү деген эжеге келдик. Бул эжекенин төрт баласы бар, күйөөсү өтүп кеткен. Азыр ушул седьмой площадкасында жашайт. Өзү УМСте иштейт. Ушул жакта айлыгы где то бир 10 000 болуш керек, иншаллах. Ушуга да зекетибизди берели деп келдик. Ушул күйөөсү ооруп өтүп кеткен, иншаллах. Жүргүлө. О, эже, кандайсыз, жакшысызбы? Охо, балаңыз чоң болуп калган го. Ырысбү эжеге келдик. Ырысбү эженин төрт баласы бар. Төрт баласын багып, мээнет кылып жүргөн эжеке. Эми биз берешен адамдардан келдик. Бизге берешен адамдар, ошо адамдарды тандап бергиле, биз зекетибизди берели деген. Зекет деген бул жылына бир жолу берүүчү зекет. Колунда бар акчасы, бизнесмен, обороту бар адамдар бизнесинен эсептеп 2,5 процентин беришет жыл сайын. Бул адамдар өтө беришен адамдар болот. Сизге мынакей 100 000 сом алып келдик. Мынакей, берешен адамдардан ушу 100 000 сомду алып коюңуз, эжеке. Ушуну балдарыңызга кайсы жака жумшайсыз, эмне кыласыз, эже, кандай кыласыз, карызыңыз барбы, кыскасы, өзүңүз билесиз. Мынакей, аманатты 100 000 сомду тапшырдым. Эжеке, эмне деп айтат элесиз? Рахмат сиздерге, Алла ыраазы болсун демекчимин. Эмне тилесеңиздер, тилегиңиздерге, ойлогон ой максатыңыздарга жетиңиздер. Алла ыраазы болсун сиздерге. Ушу чоң рахмат. Ушу эми ушул берген акеге ден соолук берсин, эч качан жамандык көрбөсүн, бактылуу болсун, өмүрү узун болсун, суудай узун болсун, эч качан жамандык көрбөсүн. О, жараткан Аллахым, ушулар бизге жардам берген ушу бир бар бир туугандарыбызга. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун демекчимин. Тилеген тилектерине, ойлогон ой максатына жетсин, иштеринде ийгиликтер коштой берсин демекчимин. Кичине ийгилик каалайм, ден соолук, ошону каалайм сиздерге. Азыр Майрамкүлдөн эжекеге келдик. Майрамкүл эжеке бул мен билгенден бери 3-4 жылдан бери ооруп эле келет. Ушу омурткасы, бели ооруйт, көп жери ооруйт, кыскасы. Эч лечение албай, акчасы жетпей, кичинекей бөбөгү бар, жаныбыздын эч кимисине иштей албай, лечение албай кыйналып жүрөт постоянно. Анан ошону тандап, иншаллах, азыр келип турабыз үйүнө. Ассаламу алейкум, кандайсыз, эжеке? Жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз кандай? Кызыңыз кандай, кызыңыз? Эжеке, биз сизге келип турган себеби, бизге ушул берешен адамдар өзүлөрүнүн зекетин берип, бизге дайындашты эле. Ошончо адамдын арасынан, 50 адамдын арасынан сиз тандалдыңыз. Анан Кудай буйруса, ушул зекетин сизге тапшырайлы деп атабыз. Анан Кудай кааласа, ушул зекетти алып коюңуз, эжеке, 100 000 сом. 100 000 сом кармаңыз, эжеке. Ушуну өз каалаган жагыңызга, ден соолугуңузга, биз көбүнчө ден соолугуңузга жумшаңыз деп айтат элек, эжеке. Өзүңүздүн ыраазычылыгыңызды айтып койсоңуз болот, эже. Эмне дейсиң, ушу кыргыз элиме, ушу Каракөлдүк элдериме рахмат, бар экен ушу адамдарга рахмат. Эмне тилесе, тилектерине жетсин, бала чакасына, үй бүлөсүнө аман болсун, бар болсун. Ушундай бир туугандарыма рахмат, ыраазычылыгымды билдирем. Эжеке, сиз азыр эмнеңиз ооруп, эмне лечение алып келдиңиз? Ошо мына бирөөгө белимди салдырганда, азыр грыжа менен киста бар деп атат. Анан кийин ошо салдырганда жаракка кетиптир эки жамбаштан. Ошо баса албай жөрмөлөп калгам үйдө. Азыр Кудайга шүгүр, бирок басып калдым. Бүтпөй атат белим, бүтпөй атат, сынган жери бүтпөй. Операция деп атышат го, мына биринен кийин операция деди. Тиякта Жалал-Абадта врачтар деле акыбалыңыз жок экен, эме, кичине күчкө толуш керек дейт. Анан укол сайган уколдорубуз да сиздин денеңизге сиңиш керек, мына айттан кийин келиңиз, дагы көрөбүз дешкен. Ошо аракет кылып, ошо түзөлтөбүз деп атышат. Жакшы экен. Кызыңыз каякта? Үйдө уктап. Жүрсөңүз, уктап атабы? Ооба, азыр эле уктаган. Эжеке, мынакей, Кудай кааласа, беришен адамдар берди, буюрса, ушуну ушул ден соолугуңузга, жакшы жактарга жумшаңыз, эже, а. Аллах сизге ден соолук берсин. Эли журтума рахмат, ушу жерге калтырбайт экен. Алла ыраазы болсун, башка эмне дейм, башка эчтеке дей албайм. Алла ыраазы болсун ушуларга. Өзү канча жаштасыз, эже? 50гө чыктым. 50гө чыктыңыз. 50гө чыктым, 50гө чыктым. Узак өмүр берсин Аллах сизге. Макул, эжеке, жакшы туруңуз, а, өзүңүздү кармаңыз, эже. Болуптур, эже, бир күлүп коюң, эже. Рахмат. Рахмат, рахмат, ыраазымын. Макул, эжеке, жакшы туруңуз, а. Сага рахмат, сен бар экенсиң. Ушу мен Кудайга шүгүр, мурда эле жок болуп калмакмын чын. Сен карап, мени адам кылып, адамдын арасына кошуп койдуң. Сага да рахмат, бала чакаңа өмүр берсин, иштериңерге ийгилик. Башка эчтеке дебейм. Мындай да, эжеке, биз жөн эле почтальонбуз, биз почтальонбуз. Көмөкчүсүң да сен. Көмөкчү болбосоң, башка бирөө мени билмек беле? Мунун баары эл да. Ооба, элге рахмат. Ошо сен көмөкчү болуп, эл кандай жашап атат, кандай турмушта жүрөт, сен ошону айтып барган, сага рахмат да. Сен айтып барбасаң, бул башкалар билбейт деле болчу да. Сага рахмат, сен айтып барып, шарттарды көрүп, ден соолуктарды көрүп атасың, ким кандай эметип атканын көрүп, сен айтып барган үчүн элдер сага эметип, сен көмөкчү болуп атасың. Сага рахмат, сен болбосоң, башкалар билбейт эле да. Рахмат, Алла ыраазы болсун.